Жаңы жыл. Аты айтып тургандай, эски жыл бүтүп, жаңы жылга алмашкан күн. Бирок көпчүлүгү бул кандайча майрамдалып калганын биле бербейт. Кээ бири майрамдаса болот десе, кээ бири болбойт деп талашып келет. Ошого жаңы жыл алдында бул майрамдын кандайча майрамдалып калган тарыхына кыскача кайрылганды туура көрдүм. Кыскасын айтканда, биздин замандын 3-кылымында Рим империясынын Ликия провинциясында, бул азыркы Туркия аймагы, өмүрүн христиан динине арнаган Николай Чудотворец жашап өткөн. Анын ата-энеси бай жашап, көзү өткөндө мурасы Николайга калат. Николай христиан динине берилип, чиркөөдө билим алат. Колуна тийген бай мүлктү кембагалдар менен бөлүшөт. Бирок бул кылганын элге жайууну каалабай, түнү эл кыдырып кыйналып жашаган жарандарга жардам кылат. Ал жашаган шаарчада 3 кызы менен бир кембагал жашачу. Колунда байлык жоктугунан кыздарынын бирин сатып, алган акчасына калган 2 кызын турмушка узатууну пландайт. Муну билип калган Николай түнү менен барып моорусунан бир баштык алтын тыйын таштайт. Баштык моорудан печканын четинде жайылып турган байпактын ичине түшүп калат. Эртеси кембагал баштыктагы тыйынды көрүп, Кудайдан түшкөн белек катары алып, сатам деп жаткан кызын турмушка узатат. Николай кийинки 2 кызына да 2 баштык алтын тыйын таштайт. Мына ушунун негизинде Санта-Клаустун образынын түзүлүшү башталат. Кийин католик кызматкерлери балдарды чиркөөгө тартуу үчүн аларга таттуу момпо сыйларды таркатышкан. Албетте балдарга дин насаат айтса укмак эмес. Ошондуктан ушундай жол менен аларды чиркөөгө алып барышкан. Бул адат жүрүп отуруп Николайдын өлгөн күнү 6 декабрга белгиленип, ошол күнү белек берүү салтка айланат. Европада католик кызматкерлери мындайча айтканда оңдоп түзөөлөрдү киргизип, белек берген күндү Иисус Христостун туулган күнү 24 декабрга өзгөрүп, Николай Иисуска алмашкан. Дин кызматкери Николайдын бул тарыхы бүт католик чиркөөлөрүнө тарап, анын ичинде Голландияга барат. 17-кылымда голландиялыктар Жаңы Амстердамга көчүшөт. Жаңы Амстердам бул азыркы Американын Нью-Йорк шаары. Алар менен кошо эл оозунда Николай Светойдун окуясы да кошо барат. Николай Светой Нидерланд тилинде Синтерклас деп угулат экен. Андан Санта-Клаус. Ар ким өз тилинин ыгына карап айтып отуруп, Санта-Клаус деп айтылып калган. 1822 жылы Клемент Кларк Мурдун Николайдын окуясынын негизинде жазылган Рождество түнү же Николай Светойдун келгени деп аталган чыгармасы жарык көрөт. Чыгармада Санта-Клаус 8 бугуга чегерилген чана менен асмандан үйдүн үстүнө келип токтоп, моордон түшүп балдар үчүн байпактардын ичине белек таштаганы сүрөттөлөт. 1939 жылы Роберт Мейдин чыгармасы аркылуу мурду кызыл жанган 9-бугу Рудольф кошулат. Аталган 9 бугулардын аттары да бар. Алар Дешер, Денсер, Пренсер, Виксен, Комет, Кюпид, Донер, Блицен жана Рудольф. Ошентип Санта-Клаустун образы бул жерде башталып, океандын ары жагында түптөлүп, бери жагына келип, англис тилдүү элге жайылган. Анын ак жакалуу кызыл тончон кебетесин дүйнөгө белгилүү Coca-Cola компаниясы суусундуктарын жарнамалоо максатында Санта-Клаустун образын алып, ага Coca-Cola'нын символу кызыл түстүү ак жакалуу тон кийгизип, колуна кола карматып жарнама кылат. Мына ушундан Санта-Клаустун ак жакалуу кызыл тончон образы бекит. Буга чейин мындай карикатуралар болгон. Бирок Coca-Cola компаниясынын жарнамасынан кийин бүт дүйнөгө ушул образы жайылган. Дед Мороз. Эми орустардын Дед Морозу боюнча СССР курулганда динге басым күч алып, динге байланышкан бүт нерсеге тыюу салынган. Ошентип христиандардын Рождествосу майрамдалбай, кадимки күн катары эсептелип калат. Бирок СССР түптөлүп, бир нукка түшүп калгандан кийин 1935 жылы 28 декабрда СССР БАК президиумунун мүчөсү болгон Павел Пастышев балдар үчүн жаңы жылды майрамдоону уюштурууну сунуштаган макаласын Правда деген гезитке жарыялаган. Ошондон кийин өлкө боюнча жаңы жылдык иш-чаралар уюштурула баштаган. Бирок динден сырткары кылып Рождество күнү эмес, жаңы жылга алмашат. Балатынын чокусуна СССРдин символу жылдызча коюлат.
Ошентип Рождество үй-үйлөрдө тынч майрамдалса, жаңы жыл шаан шөкөт, карнавал, бал маскарад менен ачык майрамдалып калат. Жаңы жылдын символу болгон Дед Морозду балдарга жага тургандай кылуу керек болчу. А Дед Мороз байыркы славян элинде суук алып келген Позвист, Зимник жана Корчун деген кудайчалардын баяндары боюнча иштелип чыккан. Позвист бороон ташкын, мөндүр жана кар көчкүнүн кудайчасы. Ал алыскы тоолордун каардуу кожоюну болгон. Зимник болсо колунда темир таягы бар, узун чапан кийген кудайча деп ишенишкен. Анын буту тийген жерде ызгар суук башталат деп коркушкан. Карачун жер астындагы өлүктөрдүн падышасы деп, аны адамдардын жанын алган кудайча деп эсептешкен. Ал жаш балдардын руху менен азыктанган. Эгер руху жакпай калса, кычыраган боронду кышка айланып, жагып калса кыш жеңил өтөт деп ишенишкен. Бул ишеним муундан муунга өтүп, жаш балдардын эсинде кара мүртөз, жаман абышка катарында калган. Ошол себептен да Дед Мороз эмес, Дед Мраз деп айтышкан. 1840-жылы Адеевскийдин «Сказки дедушки Иринея» жомоктор жыйнагы жарык көрөт. Анын ичиндеги Мороз Иванович жомогунда биринчи жолу мурда суук кудайчасы болуп келген Мороздун образына адабий трактовка берилген. Анда Мороз Иванович узун сакалчан, муз түспөл тоң кийип, токойдо муз үйдө жашайт. Жакшы жүргөн балдарга сыйлык катары белек берет. Ушул мисалда балдарды чочутпай, жанына снег уручка жетелетип, узун жакалуу тоң кийгизип, колуна белекке толгон куржун карматып, балдардын дүйнөсүнө жакшы элес менен кошкон. Ошондо батыштагы Санта Клаустун образын алып, тарыхын өзгөртүп, илгерки кыш кудайына чаптап койгон десек да болот. Жанында кошо жүргөн Снегурочка небереси же кызы экени так эмес. Көпчүлүк орус чыгармаларында аны кызы катары баяндашат. Дед Мороз менен Снегурочканын жашы бир топ айырма бергендиктен аны небереси деп көп айтышат. Аяз ата. Бул жаңы жылга өткөн майрам бардык жерлерде майрамдалып, ар ким өз шартына, адабиятына ылайыктап которуп, буга чейин болгон жомокторго чаптап алышкан. Менимче, бизде да ушул сыяктуу окуя мифти алып, бириктирип койсо керек. Себеби биздин СССРге чейинки тарыхыбыздагы чыгармаларда Аяз ата, белек, балаты сөздөрү камтылган эмес. Бизде Аяз атанын келип чыгуу тарыхы мындай. Аяз ата кыргыз мифологиясында сууктун ээси, суук түшүрчү 40 чилденин атасы. 40 чилде 40 жигит экен да, алар жер бетиндеги жан жаныбарлардын майын шылып соруп турат экен. 40 чилде муздун астын үй кылып олтурат экен. Ошого муздун үй сыңары дөмпөйүп чыккан жерин чилденин үйү деп айтат. Үшүбөгөн кишини чилденин майын жедиңби дейт. Чилделер ошол муз үйүнө май сактап Аяз атага берет экен. Аяз атанын 40 чилдеси кыштын күнү талаада түнөп калган өгүздүн майын шымалап алгандыгы жөнүндө мындай мифтик баян айтылат. Кыскасы, бир абышка өлсөм өлүмтүгүмө деп бир өгүз багат. Ал өгүздү көркүнө чыгарып семиртет. Бир күнү кыштын чилде мезгилинде өгүздү сугарганы алып чыгат. Сугарып келе жатканда өгүз ойноп берип колдон чыгып кетет. Абышка канча аракет кылып кармай албай үйүнө кайтат. А өгүздү кыштын чилделери кармап, муз алдына алып түшүп, шыла була чачып, ичиндеги майын шимирип киришет. Ошентип шылып отурганда таң атып баштайт. Шашкалактаган 40 чилде өгүздү курап жатып бир сөөгүн таппай калат. Өлүп кетсин деп сөөктү шилбиден жасап салып сыртка кое беришет. Бир күнү өгүз абышканын үйүнө арбайган сөөгү эле калып, арык кебете менен келип калат. Аны канча бакса да семирбей койгонунан аны сойсо ичинен бир сөөктүн ордуна шилби чыгыптыр. Абышка ойлонуп отуруп, демек Аяз атанын балдары майын шымалап кеткен экен деп кала бериптир. Ошондон бери кыргыздар кыш чилдесинде мал бузулат деп малды сыртка калтырбайт. Биздин Аяз атабыз ошол 40 чилденин атасы болот. Аяздын, сууктун, чилденин атасы деп айтылып жүрүп, Аяз ата болуп калган. Аяз атанын кебетеси куудум Дед Морозго окшош көгүш көк кызыл же ак чапан кийген, бел курчоосу жок, ак сакалчан, колунда таягы бар, бутуна чокой кийген абышка катары сүрөттөлөт. Ал аттарга чегерилген араба менен жүрөт. Жанында Снегурочка аяз кыз кошо жүрөт. А Санта Клаус өзү жалгыз ак жакалуу кызыл тоң кийген, башында кызыл тумак, колунда кызыл баштык, белинде бел курчоосу бар ак сакалдуу абышка. Ал түнү менен бугуга чегерилген чана менен кыдырып,
печка боюндагы байпактарга белек таштап кетет. Бул үчөөнүн тескери образы Крампус бар. Крампус немец фольклорунда кездешет. Анын кебетеси мүйүздүү, сакалчан, тиштери орсойгон, колунда куралы менен сүрөттөлөт. Ал тил албаган, сөз укпаган балдарды жазалайт же урдап кетет. Крампус ар чыгармаларда ар кандай жазылып, бирде Санта Клаустун досу, бирде бир тууганы, а кээде багып алган баласы катары айтылат. Крампус жүрүп отуруп, азыр арткы планга өтүп эч ким эстебей калган. Булар кайда жашаганы боюнча эч кандай так маалымат жок. Санта Клауска, Дед Морозго кайда жашатып койсок да баары бир. Биз катка жазып жөнөткөн дарегибизге карап, кайсыл жер болбосун чанасы менен келе берет. Анткени алар сыйкырчы да. Көпчүлүгү Санта Клаустун мекенин түндүк уюл жак деп эсептешет. Себеби ал жакта суук, дайыма кар жатат жана ал жерден жер шарынын бүт жагына чанасы менен барганга ыңгайлуу. Балатыны жаңы жылга ар кандай салт сана, мифтик окуялар менен байланыштырат. Балатыны көбүнчө байыркы элдер магиялык мааниси бар деп эсептешкен. Анын себеби жайы кышы жашыл бойдон турганында. Көп жашаган чоң балатыда кудайча, токой ээси жашайт деп ишенишкен. Эгерде ар жыл сайын кышында ага курмандык чалып, жүрөк боор, өпкө ичегесин илип турбаса, ал түнү менен үймө үй кыдырып, жан алып кетет деп ойлошкон. Келип кеткен үйдөн тоңгон жансыз дене гана калат дешкен. Орто кылымда европалыктар 24 декабрда күнөөлөрдөн арылуу үчүн Адам менен Еваны эскерип, алардын урматына бир даракты бейиш дарагы деп атап, кыш мезгилин эске алып, алма, вафли же печенье илип коюшкан. Немец элинде кышында токойго барып белгиленген даракты кооздоп, ага түстүү кездеме, чүпүрөктөрдү илип, аны тегерете курчап айланган салты болгон. Кийин булар христиан динине ылайыкташып, Рождество майрамы менен бириктирилген. Мына ушундай тарыхынан улам көпчүлүгү майрамдоону туура көрүшпөйт. Бул окуялар топтолуп жүрүп отуруп, балатыны токойдон кыйып, үйгө алып келип, өпкө жүрөк, алма, вафли ордуна оюнчук, сувенир, түрдүү фигураларды илип баштаган. Советтер Союзунан тараган мамлекеттерде динден бөлүнүп 1 январда майрамдалып калды. Кантип майрамдаш керек? Достор, эскертем, төмөндө бир гана менин жеке оюм. Эч кимге таңуулабайм. Менимче майрамдаса болот. Анткени Советтер Союзу малында христиан дининен ажыратылып, 24-25 декабрдан 1 январга алмашкан. Ананда бул күн кечеги же бүгүнкү күнгө окшош кадимки эле күн. Мына бул жерде жер күндү айланып жатат. Мисалы январь же мартка белги коюп, айланып келгенде 1 жыл, дагы айланса 2 жыл деп эсептегендей, бул күн жөн эле жыл алмашкан аралык. Анын эч кандай өзгөчөлүгү жок, ыйыктыгы да жок, сыйкырчылыгы да жок. Ар бир аткан таңда күндүн көзүн көргөндүн өзү чоң майрам. Жыл сайын дүйнө жүзүндө, анын ичинде биздин шаарларда майрамдык балаты жасалып, түрдүү жарык берчү оюнчук, лента, жасалма карлар илинип кооздолот. Эч кимге ичеги өпкө көрүнбөй элеби? Менимче ал балатынын жогорудагы окуяларга эч кандай тиешеси жок. Жөн гана жарандарга, шаардыктарга көңүлдүү маанай түзүү максаты гана бар. Демек андан тескери маани издөөнүн кереги жок. Ал болгону дарак, эч нерсе кыла албайт. Даракка сыйынбастан кооз тоолорго, жерлерге, имаратка суктангандай, кооздолгон арчаны, жолдорду, имараттарды көрүп көңүл ачып келе берген болот деп эсептейм. Кантип майрамдаса болбойт. Башында айткандай кадимкидей күндөн же жылдан жалынып жалбарып суранган болбойт. О садагасы жаңы жыл, бизге нан бер, үйдө чай жок эле чай бер, чөнтөк толо акча бер деп сурангандар менин оюмча накта келесоолор. Же о айланып кетейин Аяз ата, ушул кышты жеңил кыла көр, турба жарылбасын, тец бузулбасын, свет өчпөсүн, суранам дегендер таза дабдырлар. Bu dabdırı bular Ne kıltat bular Düşünmedin de beni. Аяз ата жаңы жыл балаты бул жөн гана зататоч. Ага караганда сиздин колдон көп нерсе келет. Туура бата кылганды билели. Аягында айтарым, жогоруда айтылгандардын баары уламыштар. Санта Клаус жок. Орусча айтканда не существует. Ар кандай окуялардан алынып куралып калган персонаж. Мен сизди бул майрамды майрамдаса болот да болбойт да дебейм. Тандоо сизде. Ар кимдин өз эрки.
Бирөөнүн тандоосуна бирөө киришпегени жакшы. Жаңы күнүңүздөр менен. Ден соолугуңуз бекем, өмүрүңүз узун болсун. Көрүшкөнчө.